Баарыңыздарга ассаламу алейкум. Мен Айсулуу Мурзалиева. Бул видеодо сиздерге скрытый купондор жана кэшбэктер боюнча айтып берем. Бул өзүнчө приложение. Бул жерде бардык товарлар, мына Taobao'нун товарлары, Tmol'дун, Pinduodo'нун товарлары кэшбэк жана скрытый купондор менен таба алабыз. Мына мисалы бир сумкага кирип көрөйлү. Сумка Taobao приложениясынан келди. Мына 2023 деп бул жерде описаниясы турат. Жогору жагында баалар турат. Өзүнүн баасы 178 юань экен. Биз бул жерде бизге 10 юаньга купон берип жатат жана 2,26 юаньга эми кэшбэк берип жатат. Эми биз получается 12,26 юаньды эконом кыла алат экенбиз. Буну биз кантип колдонобуз? Мына бул жерде сары кнопканы 10 юаньдын жанында сары кнопканы басканда бизде өзү автоматически Taobao приложениясына перекидывать кылат. Себеби бул товар Taobao приложениясында болчу. Мынакей бизге кадимкидей эле мындай баракча ачылат. Бул жерде өзүнүн баасы 178, сиз 168ге ала аласыз деп жатат. Эми бул 10 юань купонду биз колдонуу үчүн бул жанында кызылды басабыз. Мынакей кызылды басканда бизде Taobao'до кадимкидей эле ушундай баракча ачылып калды. Биз эми сатып алууга киришебиз. Бул жерде цветин тандап, астында кызылды басабыз. Кызылды басканда мынакей биз бул жерде өзүнүн баасы чыкты 178 деп. Ылдый жакка түшкөндө мына 178 өзүнүн баасы 10 юань купон берип жатат жана 5,34 бул жерде кэшбэк дагы берип жатат. И ошондо бизде бул жакта общая сумманы караганда 167 юань төлөп калып жатабыз. Себеби биз азыр виза карта менен алганыбызга бизге 3% алып коет. Эми бул жерде биз оңдогон аракет кылабыз. Мына бул жерде виза карта менен эмес, бул жерде биз Alipay'ды белгилеп коебуз. Биз ошондо через Alipay сатып алабыз деп. Ошондо карасаңыздар баасын 162 юаньга туура болуп калды бул жерде. И 15 юань биз ошондо эконом кылып жатабыз. Мынакей Alipay'да эч кандай комиссия алынбайт. Ошого 178 юань эмес, 162 юаньга алып 15 юаньдай акчабызды эконом кылып жатабыз. Сиздер дагы ушундай эконом кылып купондорду пайдалансаңыздар болот. Ал боюнча менин курсумда баарын көрсөтүп берем.